Данияр Эрматовдун болочок жары Айсалкындын кыз узатуу тою болот. Бүгүн, 18-ноябрда, ырчы Данияр Эрматовдун болочок жары Айсалкын Садыкованын кыз узатуу тою болот. Буга чейин ырчы сүйлөшкөн кызын элге тааныштырып, жакында үйлөнө турганын кабарлаган болчу. Учурда ырчынын күйөрмандары эки жашка бакыт каалашууда. Буга чейин шоу бизнестеги бойдок мырзалардын катарын толуктап келген Данияр Эрматов 1989-жылы Ош облусунун Өзгөн районундагы Куршап айылында туулган. «Токто жаным», «Махабаттым» аттуу ырлары менен элге таанылган. Маалымат булагы: Заман.kg. Нурлан Насип менен Асель Кадырбекова жаңы стиль менен ырдап чыгабы? Ырчы түгөлдөр Нурлан Насип менен Асель Кадырбекова «Карындаш» деп аталган ырга клип тартып жатышат. Жакында жаңы клип деп билдирди бул тууралуу ырчы Нурлан Насип. Ырчы Асель Кадырбекова учурунда жаңы клиптин 10 пайызы гана тартылып бүткөнүн кошумчалады. Клип тартуу маалындагы кадрлардан Асель Кадырбекованы жаңыча стиль менен көрүүгө болот. Күйөрмандары аларга ийгиликтерди каалашууда. Эскерте кетсек, Нурлан Насип Токтогул районундагу Терек Суу айылында 1990-жылы 10-сентябрда жарык дүйнөгө келген. 2018-жылы ырчы Асель Кадырбекова менен баш кошуп, учурда жубайлар Дарыя аттуу кызын тарбиялашууда. Маалымат булагы: Заман.kg. Өзүңүз сүйгөн спортчуга ставка коюп, акча утуп алыңыз. Жөнөкөй регистрацияны тандап, «Пополнить счет» ко кириңиз. Арлан аркылуу акча толуктап, миллиондогон утуштарга ээ болуңуз.